Бул Манас оюндарындагы көк бөрүдө мыкты оюнчу деп табылды. Мыкты ат намын Достук ошентип айкашка атты алган. Байыш! Достук командасынын ардактуу оюнчусу жана капитаны, атактуу Байыш Ниязов. Эхе-хе-хей! Укканда арманда, укпаганда арманда. Той беребиз Байыш уулу Рамзанга. Чапкын атты чабарман, чакыргыла, кабар бергиле. Чар тараптан меймандар жана анык балбандар. Кана, тойго келгиле. 2022-жылдын 10-декабрында Ош облусунун Өзгөн районундагы Дөң Булак айылында Байыш уулу Рамзанга арналган уул той аламан улак менен коштолот. Улакка коюлган байгелер алтын кур менен башталат. 30 тай, 25 төө, кулундуу бээ, 5 токулуу аргымак, төө баштаган тогуз кара жана үч автоунаа. Ошондой эле байгелер коштоп сайылат. Ак тойго Россия, Казакстан, Өзбекстандан балбандар менен меймандар кошо келери күтүлүүдө. Андыктан сиз дагы келип, ак батаңыздарды берип, кадырлуу конок болуп кетиңиздер. Сиздерди урматтоо менен Ниязовдордун үй бүлөсү. Башталышы саат 11:00дө Кемпир-Абад ат майданында. Көк бөрү.